Мына, буюрса, достор, Кара Суу районунда курулуп аткан 24-үйүбүз, Арабачан улук агабыздын үйүнүн ички ремонтуна, буюрса, мына Америкада иштеп аткан биздин Эрбол деген агабыздын колдоосу менен, буюрса, азыр бүт ичин тегиздегенге ротбандтар, үйдүн потолокторуна могу ушул нерселер алынып атат. Азыр пластик, потолоктун пластиктерин дагы алабыз. Анан ошонун ичинде Жанар эжекенин строй магазин дагы жеңилдик кылып түшүп берип атат. Терең ыраазычылык билдиребиз. Же терекпи, карагай экен, а? Бул берки эки комнатанын потологун, анан баягы кошула турган полный жүрөт да. Мына, буюрса, эми пластиктерди жүктөп атабыз. Бул үйдүн потологуна кетет. Буюрса, ушул чоң бир колдоону колдоп аткан Эрбол агабызга терең ыраазычылык билдиребиз. Өзү Кыргызстанда болбосо дагы, өлкөнүн сыртында, бөтөн жер, бөтөн элде иштеп, тапканын тең бөлүшүп, улуу агабыз тааныбайт, эч кандай тууганчылыгы дагы жок, бирок мусулман бир тууганыбыз, биздин бир агабыз деп, ушул колдоолорду көрсөтүп берип атат. Терең ыраазычылык билдиребиз.